Ассаламу алейкум дейт, багымдат намазын уктап калбаш үчүн мотивация берип коюңуз. Чоң мотивация кереги жок. Кыргызда эки эле сөз ошол эң чоң дем берет мотивация. Куптандайын уктаң таксыр деген сөз. Ан үчүн жарым саат бизнес кабаштарды чогулдуруп деп, монтип галстукту түздөп, калпакты мындай тегеретип бир сыйра. Анан таксыр деп айтыш шарт эмес, болду, укташ керек. Эрте уктасаңыз эрте турасыз, туурабы? Кыргызстандын абасы азыр могул жерде түптүкү, бул жерде өзгөчө таза, билесиз, жылдыздар жымыңдап көрүнөт. Египетте аба кирир экен, чоң калк экен, ал жерде уктап деле уйкуңуз эметпейт да, канбайт. Судан мамлекет, Египет мамлекет ушундай да, аба кир болгон жерлерде уктап деле уйкуңуз канбайт. Ошо бир көңүлүңүздү дагы бир көтөрө кетейин акыйкатка жараша. Бир Египетте уктай бериптир, ата. Уктап туруп үшкүрүптүр. Эмне үшкүрүңүз? Уктап чарчап кеттим, дагы уктап алайынчы дептир да. Ошолсуңар уктап чарчап багымдат каза кетпесин, эртерээк укташ керек. Башка мотивация кереги жок. Бизде жашоону ушуга байлап алды, ата. Азыр мотивация деген бир сөз чыкты дагы, жашоону бүт ушул байлап алды. Илгери ата-энелер мотивация жок эле, ар бир аткан таң, ар бир Кудай тартуулаган ырыскы күн ошол дем болчу да, туурабы? Эми эркек жигит болуш үчүн мотивация керек, элестетиңиз, мисалычы. Бул бир чети туура эмес нерсе да, албетте. Дем беребиз, башка беребиз, бирок адам жашаш үчүн мотивация керек эмес да тууганда. Ушунча эле дем алгыңыз келсе, ушунчалык өзүңүзгө мындай дем ишка алгыңыз келсе, кабырды зыярат кылыңыз. Кабыр кадимкидей гапилеттиктен ойготот. Экинчи маселе, карттар үйүнө барыңыз. Үчүнчү маселе, түрмөнүн ичине зыярат кылып барыңыз. Төртүнчү маселе, төшөктө ооруп аткан оор акыбалдарды зыярат кылыңыз. Кадимкидей гапилеттик уйкусунан ойгоносуз. Неге багымдат уктап калабыз? Гапилеттик уйкусунда уктаган үчүн биз. Гапилеттикте жүрөбүз, кабырга, акыретке даярданабыз. Үчүнчүдөн, канчалык жүрөгүңүз ойгок болсо деле кеч жатсаңыз туруш кыйын да, адам денеси деле чарчайт да. Эрте укташ керек, акча нерсени жыйыштырыш керек. Акыркы убактарда көп уктап калып, каза кылып жатабыз, жолдошум экөөбүз дейт. Жок, эртерээк туруш керек, эртерээк жатыш керек. Эртерээк турганга аракет кылыш керек. Багымдаттын казасы оңой эмес. Туугандар, көңүл буруңуздар. Каза намаз боюнча айтайын, эми аял кишинин түйшүгү артык. Эң кеч жатып, эрте турган аял заты болот. Алдындар мынтип айткан, хашият тахта аламаракул фалахта айтат, намазды каза кетирсе, мисал багымдат куттап калды. Турду дагы казасын окуш менен эле кутулбайт дейт. Ал намаздын ордун толтурду. Бирок убакыттын кечиктиргендиги үчүн истигфар айтсын дейт. Керек болсо ажылыкка барсын, умрага барсын, садака чыгарсын дегендер бар да. Муну менен биз казаны кыйындаштырбайлы, албетте. Бирок каза кетирүү оңой олтон иш эмес деген сөз. Демек, жатаардан алдын багымдатты каза кетирсе күнөөсү кандай болот, убагында соогу кандай болот, ошону көбүрөөк кайталап үй таалимин тирилтиңиз, эртең менен кадимкидей сизге береке берет. Үчүнчүдөн, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи амалы бар туугандар. Бизде жана 2 жыл мурда Чубак Устаздын академиясында суроо берди эле. Сахабалардын убагында да келиндер кайната кайненеге кызмат кылганбы депчи. Анан чын азилине жараша аралаштырып айттым эле, жудаям кызмат кылган депчи. Кызмат кылган. Фатима энебиз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи эң сүйүктүү кызы, челекти көтөрүп, аркасы жооруп, колу жаргылчак ташын тартып, кадимкидей колу жооруган. Кыйналган. Күйөөсү Алиродан ойноп жатып алган эмес. Жашоо кыйынчылык болгон. Анан боору ооруп кетип, пайгамбарыбызга бүгүн олжо түштү, барып 2 кызматчы сура дегенде Фатима энебиз өтө уяттуу аял зат эле, ал киши сурай алган эмес Фатима энебиз радhiyallahu анха. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи кечинде келип айткан. 2 кызматчыдан да жакшыраак амал айтайынбы дейт. Кайсы дегенде, туугандар көңүл буруңуз, жатаардан алдын 30 жыл субханалла, 30 жыл алхамдулилlah, 30 жыл Аллах акбарды айтыңыз, эртең менен эч бир кабагым кашым дебей күчтүү болуп турасыз деген. Демек, каза кетирбештин жолу ушул амалды аткарыңыз.